Көп жылдардан бери айтылып, бирок ишке ашпай келген Өзгөндөгү айланма жолдун курулушу жүрүп жатат. Мындагы курулуштун эң алгачкы этабы болгон Карадарянын эки жээгин бекемдеп дамба куруу иштери жүрүп жаткан чагы. Мындагы иш аракеттер менен министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жеринен таанышууда. Анткени курулуштагы эң орчундуу жана эң оор бөлүгү дал ушул Карадарянын үстүнөн өтүүчү 206 метрлик көпүрөнүн курулушу болууда. 100 жылдык. 100 жылдыкта бир жол чоң. Бул канчага рассчитан? Эки дамба токтосун. 200 метрге азыр проектировщиктер эки дамбанын ортосуна берип, ошол объемдук эсептейт. Мына ушундай унаалардын узун кезеги шаар ичиндеги гана эмес, Бишкек-Ош жолундагы тыгын. Айрыкча жекшемби күндөрү мал базар иштегенде ыңгайсыздыктар көбөйөт. Көйгөйдүн түйүнү Бишкек-Ош унаа жолунун, анын ичинде оор жүк ташуучу унаалардын Өзгөн шаарынын так ортосун аралап өткөндүгүндө болууда. Маселени чечүү максатында ири долбоор башталып, курулуш иштери кызуу жүрүп жаткан чагы. Көп жылдан бeri Өзгөн шаарынын көйгөйлүү маселелер бул автотыгын болчу. Четинде турган парковкадагы сыртына чыгып алган базар соодадагылар чыгып алган. Биз үчүн жакшы жаңылык. Өзгөн шаарынын айланма жол курулат деп атышат. Айланма жолдун курулушу мамлекеттик жеке өнөктөштүк долбоорунун алкагында ишке ашууда. Азыркы тапта альтернативалык жолду куруу үчүн Карадарянын жээги бекемделүүдө. Бир айдан ашык убакыттан бери сууну бир нукка салуу жана дамба куруу иштери жүрүүдө. Ал үчүн өзгөчө кырдаалдар министрлигинин техникалары тартылып, жалпысынан 4 аткаруучу компания иш алып барууда. 31 мартка чейин бүтүрүшүбүз керек дамбанын курулушун. Себеби суу сезону бүтүп калат. Дамба негизинен узундугу 4551 метр, эки жээк биригип 4 километр 551 метр болуп атат. Эми дамбанын аралыгы 200 метр. Биз суудун нугун буруп, ушул жаңы салынып аткан көпүрөгө суудун нугун 200 метр аралыкта буруп беребиз. Ал арада жаңы жолду курууда асфальттын түбүнө төшөлүүчү топурактар басылууда. Карадарияга болсо 200 метр узундуктагы көпүрө да курулат. Долбоордун жүрүшү менен жеринде таанышкан министрлер кабинетинин төрагасы убагында бүткөрүү тапшырмасын берди. Жаңы жол 4 тилкелүү болот, эни 32 метрди түзөт. Курулуштун баасы 2 миллиард 600 миллион сомго болжолдонууда. Айланма жол бүтсө азыркы каттам 9 чакырымга кыскарат жана эң негизгиси Өзгөн шаарынын ичиндеги жол тыгыны жоюлат. Долбоордун эми Кудайым буйрса деп атабыз. Мынакей ушу ишмерчемделген убактысы 1 жылдын ичинде, мынакей ушу жылдын аягына чейин Кудайым буйрса ушу биз да сүйлөшүп атабыз, бардык шарттарды чечип атабыз. Ошондой шарттын баары чечилип турган ушундай бүгүнкү күндө ушундай жол иш ушундай нукта кетсе, Кудайым буйрса жылдын аягына чейин бүтүп калабыз. Өлкөнүн түндүгү менен түштүгүн байланыштырган стратегиялык Бишкек-Ош жолунун узундугу 700 чакырымга созулат. Ал эми Бишкек-Ош магистралында Өзгөн шаарын айланып өтүүчү жол куруу боюнча жарлыкка президент Садыр Жапаров 20 декабрда кол койгон. Роза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.